Ошентип биз азыркы кезде 300 ковид менен ооругандарды айыктырып чыгардык. Кыргызстандын бардык жеринде мен врачтарды чакырып алып, кандай ичиш керек деп үйрөтүп, ар бир врач өзү жооп берип, мен азыр көрсөтөм кандай ичиш керек экенин, кепилдик алып, өздөрү берип атат. Мындай кылып туруп, эмне кылып, тиги ызык кылып туруп ичиш керек. Чай ичкенде эле отуруп алып эле, үйдөн отуруп алып эле сүйлөшүп эле иче бериш керек. Айына канча мал ичиш керек? Биз азыркы кезде 4 мал кылып атабыз. Бир күнөбү? Ии, бир суткада. А вирус антанада гана иче алат, э? Же алдын алуу үчүн калгандарда иче беришет. Эми аны биздики билбейбиз, азыр бул ооругандарда гана ичип атабыз да. Нет, я же говорю, идет клинические испытания. Ал эмес кыргызстандыктар азыр сиз жаңы өлүп аткан алар каяктан билет? Кандай кепилдик бар? Мисалы, туура ошол жол жөнөкөй аткан кичи жолу сиз айтып азыр мен өзүм кепилдик болуп атам да, азыр мен өлүп калбасам анда андай иче берсе болуп турбайт дейсиң. А мисалы, айыл жергесинде баардык эле барып дарыгерлерге президент айтып атат, министр айтып атат деген менен эле мындай өзүн өзү дарылагандар көп да, буларга кандай кепилдик болот эгерде? Аларда мындай ысык үлүшкө көрүндө алар эч жактан таппайт, бир эле жерде өсөт. Биз ошол жерди азыр курчап алып, биз алып атабыз. Эми үчүн дегенде азыркы кезде башка өлкөлөр билип калса, буларды да сурай башташат бизди. Атайын компания деп атабыз, кимге сайтсыз, кайсыл жерде кайнатылат, фирма бардыгыба жоопторгон же кандай? Президент экөөбүз кайнатып атабыз. Сиздер кайнатасыз. Экөөбүз кайнатып атабыз, андан башка кимдер кайнатат? Ал жанагы эң эле жакшысы суу, муздак суу ичпеш керек. Бүткөндөн кийин. Ичкенден кийин, э? Не, мындан ичкенден муздак суу ичпеш керек. Мороженое жебеш керек эчтеке. Муну дагы только эле ызык ичиш керек. Нет, насколько организм именно задержится в этой дозе? Не, сикульский корень, я же говорю, единственный человек, который определяет сейчас дозу, это президент. Дүйнөдө препараттарды иштеп чыгууда клиникалык изилдөөлөр маанилүү. Анын натыйжалуулугу менен коопсуздугу иликтенет. Уу коргошунун коронавирусту дарылоодо натыйжалуулугу тууралуу дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы жок. Мындай маалымат алуу үчүн чөптүн фармакологиялык касиетин эл аралык стандарттарга ылайык иликтеп чыгуу керек. Текшерилбеген салттуу ыкмаларды үгүттөө менен биздин министр өлкөнүн жарандарын өлүм коркунучуна кептеп жатат. Аны кылмыш чообуна тартууну талап кылам.